Ассалам алейкум, көк бөрү сүйүүчүлөрү! Бүгүн биз Токтобо районунун Барчынга келип атабыз, районун Барчын деген жерине. Бул Терек Суу тараптагы. Бул жекте, азыр сиздер көрүп турган жекте, Токтогул курама командасы даярдык көрүп жатат. Азыр сиз бул команда менен бирме бир ар бир ат, ар бир бала менен таанышып кетебиз. Азыр бул жекте жанымда Улан байке турат. Улан байке, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар! Мен өзү Токтогул районуна караштуу Кара Жыгач айылынан болом. Атым Жумалов Улан Зарылбекович. Ушу Токтогул курама командасынын жетекчисинин орун басары болом. Балдарды ушул жерде даярдык кылып, 20 күндөн бери ушул сбордо ушул жерде жүрөбүз. Кудай кааласа, 2022-жылы Ноорузга даярдык быйыл жакшылап даярданып баралы деп, жакшы даярдык кылып атабыз. Жакшы. Бул жакта азыр бул кимдин сарайы, ким спонсор болуп атат буга? Бул жерден эң негизгиси биздин Токтогул район көк бөрү федерациясынын жетекчиси Ноко эке, ошо бизди ошо жетектейт. Биз эми баягы жардамчысы болобуз. Ноко экеге рахмат, ошо жетектеп, мына 2 жылдан бери. Былтыр дагы көлгө барганбыз, 31инде Ошко барганбыз. Жакшы, 31инде барып, 12 командадан үчүнчү орунду алып, ийгиликке жетип келгенбиз. Секин секинден ийгиликтерге жетип атабыз. Бул сарай өзүнүн эле ушу дос бала Бактыяр деген дос балабыз ошо спонсор болуп, ушул сарайдын баарын, үйлөрүн берип, баарын, местосын берип, ошо дос балабыз колдоп атат, ошо спонсор болуп жана ат алып берип атат азыр биздин федерацияга. Жакшы жакшы досторубуз, жакшы жакшы үлкөлөрүбүз, акелерибиз аттарын алып берип, быйыл жакшы колдоолорду көрсөтүп атат. Токтогул командасынын канчалык ийгилиги бар, ушуну айтып кетсеңиз. Ат жагынан, балдар жагынан ийгиликтер кандай болуп атат? Жакшы, жакшы суроо бердиң. Өзү жылдан жылга бул көк бөрү өнүгүп атат, жакшы. Былтыркыга караганда быйыл кичине бизде мына колдоочулар көп болуп, мына жакшы досторубуз, мынакей, мына көк бөрү федерациясынын мынакей жетекчиси Ноко эке өзү дагы ат алып берди. Мына жакында, кечээ күнү мына Таластан ат алып келдик. Ошондой эле мына шаарда досторубуз бар, Жыкы деген дос балабыз дагы бир ат алып берди, Бакы деген инибиз ат алып берди. Жакшы, мына ушулардын баардыгы негизи баягы бир ынтымактуу, баягы Токтогул өрөөнүн көтөрөлү деген патриот жигиттер ушинтип колдоо көрсөтүп атат. Жакшы. Жылдан жылга өнүгүү, жылдан жылга уже колдоо жакшы эле болуп атат, кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр, буюрса утабыз деген позицияда. Эми кудайым буюрса, Алла буюрса, баардыгы, бул нерсенин баары Алладан. Эми ушунча даярдык кылып баратабыз, эми бир Алланын жардамы менен ийгиликке жетебиз деген жакшы жакшы ниеттерибиз бар. Ооба, буюрса, ийгилик каалайбыз баарына. Азыр барып, бул сарайга барып, балдар менен таанышып, аттары менен таанышып келсек. Жүргүлө. Бул жакта тамак ашыңыздар кандай болуп атат? Тамак ашыбызды өзүбүздөн, эми бул жерден баардык колдоочуларыбыз бар, эл журт бар дегендей, колдоп, тамак ашын көтөрүп келип атат. Жакшы, баягы патриот жигиттерибиз колдоп келип атат. Ушинтип эми Токтогул намыс деп баратып отурсуңар деп, тамак аш алып келип атат. Эми калган основной өзүбүздөн баардыгы эле. Ооба, достор, бул жекте барып аткан жигиттерге рахмат. Бүттүгүн өздөрү чыгарып көрүңүздөр. Азыр бул аттардын көбү өзүнүкү, салым кошкондор алып берди, салым кошпогондор ушинтип жигиттер өзүнчө Токтогул намысын коргойбуз деп, ушу Токтогул өрөөнүнөн барып атат. Ушуга чоң ыраазычылык билдире кетели. Азыр бул жакта балдар турат, балдар менен бир аз маек түзүп кетели. Мынакей, балдар чогулуп калыптыр. Токтогул командасынын, курама командасынын жигиттери, мына буюрса ушул жектеги жигиттер тургандар бүттүгү Токтогул намызы үчүн деп көлгө барып жатышат, мынакей. Эми мындай да, биз, мен да бир ыраазычылык айтып кетейин. Ушул жерде мына балдар баары чогуу турасыңар. Эмнекте бизде мына көмөк көргөзүп, Токтогул чыксын деп, Токтогул эмесин деп, мына аксакалдарыбыз өздөрү башчы болуп келип атат. Мына спонсор болуп ат алып берип атышат. Мына Нокеке өзү баш болуп бир эмес эки ат алып берди. Мына шаарда туруп Жыкы досубуз алып берип атат. Мына Улан, сен федерациянын мүчөсү болуп, сен алып берип атасың. Мына Бакы, сен алып берип атасың, сага да рахмат. Ушу мына көмөк көргөзгөн, ушу жардам бергендерге рахмат, ушу Токтогул элине рахмат. Баардык айылына мына тамак аш уюштуруп келип атат күнүнө. Ошо элибизге рахмат, Токтогул элибизге. Рахмат. Анан ошо ыраазычылыктарды айтабыз да. А мындан ары ушу Токтоболду мына угуп аткан болсо, мына колунда барлар, мына жакшы жакшы байкелерибиз бар, акелерибиз бар, ошол ушул телефондон ушул нерсени көрүп дагы кайрылат болуш керек деген үмүттөрүбүз бар да. Ооба, бул Токтоболду мындан ары дагы өнүктүрөлү деген ниетибиз бар. Мына балдардын баары ушу даярданып, ушул жерде жүрүшөт аттарын карап. Ошо сага да рахмат үлкөн, ийгилик сага, ишиңе дагы. Жакшыбы? Сиз бул команданын эмнеси болосуз, ошол жөнүндө тааныштырып кетиңиз. Мен өзүм Темирбек Чыңгыз, Токтогул районунан болом. Ушул Токтогул командасынын капитаны болом. Капитан, а? Бул ат сиз эмес? Аты менин эми. Өзүңүздүкүбү ат? Ат өзүбүздүкү, эшектер алып берди. Алып бердиби, э? Бул кай жактын аты экен? Муну Таластан алып келдик жаңы. Таластан алып келген ат экен. Аттын атын айтып коюңуз. Аттын атын ошо жаңы койдук, балдар коюшту шейикке, Байтору деп. Байтору деген ат болду. Байтору деген ат экен бул. Ошондо бир мээрге түшөбү же каяка барат? Позициясы кандай? Позициясы защита. Защита, э? Ошолорду, балдарды карап беребиз да. Мейли, рахмат. Ошондо бул азыр 12 аттын биринчиси башталдыбы? Ооба, биринчиси, бул экинчиси кетип атат. Жана биринчиси болгон, э? Ассалам алейкум. Наоборот, разминка да. Ассалам алейкум. Мынакей, биринчи аттын экинчи номердеги байке, тааныштыра кетсеңиз өзүңүздү. Мен Токтогул районунун кулуна болом. Атым Фархат Насипбеков. Ушу Кетмен тобу менен экинчи номерде турам. Жумушум жекеме жеке. Бул ат жөнүндө айтып кетсеңиз. Бул аттын аты Кетмен төбө. Бул Таластан келди. Жыркы деген дос балабыз ушу командага салым кошуп алып берди, э? Жекеме жеке жумушу. Жекеме жеке. Атын кандай дедиңиз? Кетмен төбө. Кетмен төбө. Кашкат. Кашкат. Ассалам алейкум. Үчүнчү номердеги байкебиз, атыңызды тааныштыра кетсеңиз. Мен Мырзабек Санжарбек, Токтогулдан. Токтогулдан болосуз. Аттын атын? Аттын аты Золотой. Золотой, э? Позициясы? Жекеме жеке. Жекеме жеке. Үчүнчү номердеги байкенин аты Золотой деген ат бирме бирге чыгат. Ат өзүңүздүкүбү? Атты бул Команданын. Улан байкебиз ушу эмеге, командага салым кылып, ушуну алып берди жекеме жеке. Буну алып сатып алыңыздар ошондо, э? Мына экинчи ат. Экинчи ат да сатып алган да ошондо. Үчүнчү аты сатып алган. Бул үчүнчү ат экен ошондо. Мынакей, көк бөрү оюнуна ушундай салымыңыздар кошуп туруңуздар мынакей. Бунун баазы дагы секрет боюнча калсын. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Төртүнчү ат. Төртүнчү ат. Атыңызды тааныштыра кетиңиз. Атым Тоялиев Нуржан. Каяктан болосуз? Кызыл Туу айылынан. Кызыл Туу айылынан. Атты көрсөтө кетсеңиз. Кайман аты? Кайман аты Алтын Тору. Алтын Тору. Позицияңыз? Позиция чабуулчу. Чабуулчу. Ат өзүңүздүкү? Ат өзүмдүкү. Кызыл Туудан, э? Кызыл Туудан. Бул атты көрүп билип тааныгандар бар чыгар. Бар эми. Саке жакшы тааныйт да көбүнчө. Бул да жаңы. Бешинчи ат. Бою бийик ат экен, э? Ассалам алейкум. Алейкум. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Советтен Бексултан. Советтен болосуз, э, Бексултан? Жарым коргоочу. Жарым коргоочу. Бул атыңыз жөнүндө? Ат Таластан келди ушу. Байкелерден спонсорго алып келип беришти. Талас. Таластан келген ат экен. Кайман аты? Талас эле го дейм. Талас болот, э? Бою бийик, жакшы ат экен. Коргоочунун аты, коргоочу. Коргоочу болосуз, э? Жарым коргоочу. Жарым коргоочу болот экен. Бакы деген байкебиз ушуну спонсор болуп алып берди командага. Жакшы. Мынакей. Рахмат. Күрөң кашка ат. Ассалам алейкум. Сиз тааныштыра кетсеңиз өзүңүздү. Токтогул району, Толук айылынан болом. Толуктан болосуз, э? 2001 болом. Жакшы. Атыңыз? Күрөң кашка. Өзүңүздүкү? Давлет. Ат? Күрөң кашка. Өзүңүздүкү? Ооба. Өзүңүздүкү, э? Позицияңыз кандай болуп калат бул менен? Чабуучу болосуз сиз. Жакшы. Жетинчи. Жетинчи ат. Ассалам алейкум. Алейкум. Тааныштыра кетсеңиз. Нарынбек уулу Эламан. Токтогулдан болосуз, каянан? Токтогул районунун Сары Сөгөт айылынан болом. Сары Сөгөт айылынан. Атыңыз? Легенда. Легенда деген ат өзгөчө ат экен, Легенда. Бул аттын кайман аты Легенда болду. Ошондо бул кайсы позицияда болот? Чабуучу, буюрса. Чабуучу болосуз дагы. Жакшы. Чабуучу. Легенда деген ат мынакей. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сегизинчи номердеги байке менен тааныша кетели. Мен Майрамбек уулу Султанбек, Токтогул районунун Кара Таш айылынан болом. Позициям жарым чабуучу. Атыңыз? Минген атым Шамал. Шамал деген ат. Бул ат бизге жардам берип, демөөрчү кылып аткан Бактыяр байкебиздин аты. Жакшы. Демөөрчү болуп, мына ушундай ат алып берген, Шамал деген ат экен. Шамал деген ат. Шамал, а? Шамал мынакей. Буюрса, сегизинчи номерде чыгат, а? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Тогузунчу номердеги. Батыралиев Талайбек. Батыралиев Талайбек эке. Өзүңүз каяктан болосуз? Өзүм Токтогул району, Толук айылынан болом. Толуктан болосуз, э? Толуктан болом. Позицияңыз кандай болот? Позиция коргоочу. Коргоочу болот. Атыңыз өзүңүздүкүбү? Ат өзүмкү, ооба. Кайман атын айтып койсоңуз. Кайман аты Мустанг. Мустанг деген ат экен мынакей. Ассалам алейкум. Токтогул командасынын 10-номердеги байкебиз менен тааныша кетели. Бала Чыкан айылынын тургунумун. Бала Чыкан. Атыңызды айтып коюңуз. Түкөнов Кудайберген. Кудайберген байке. Атыңыз өзүңүздүкүбү? Ат өзүмдүкү. Ат өзүңүздүкү. Кайман аты? Туман. Туман, а? Туман деген ат менен чыгат буюрса. Чабуучу позиция. Позициясы чабуучу. Жакшы. Ассалам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Жакшы, кандайсыздар? Буюрса, 11-номердеги байке. Тааныштыра кетиңиз өзүңүздү. Атым Жунусов Кулумбек. Кулумбек байке. Району, Терек Суу айылынан келдик. Жакшы. Терек Суудан бияктан болосуз, э? Аты Даран. Даран деген ат. Өзүңүздүкүбү? Ооба, өзүмкү. Даран деген ат менен чыгат экен. Өзгөчө ат экен мынакей. Бунун позициясы кандай болду? Полузащитник. Защита, полузащитник болот экен буюрса. Жакшы. Ассалам алейкум. Алейкум. Мынакей 12-номердеги байке. Тааныштыра кетсеңиз өзүңүздү. Токтогул району, Чоң Аргын айылынан болом. Ташболотов Акылбек, 2002 жылкы болом. 2002-жылкы. Атыңыз өзүңүздүкүбү? Ооба, өзүмдүкү. Кайман аты? Акжал. Акжал дейт. Өзгөчө аты бар экен мында. Мынакей Акжал. Буюрса, 12-номер менен чыгат. Позицияңыз кандай болот? Коргоочу. Коргоочу болот буюрса. Жакшы. Ушу балдарга ишенип, үмүт кылып турабыз. Ушу балдар ийгиликке жетишсе деп тилек кылабыз. Кудай буюрса, аман эсен барып келсин ушулар. Даярдык жакшы. Даярдык эми буюрса, колдон келишинче болду даярдык. Ушул үмүт этебиз ушулардан. Жалпы токтогул.